Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Назарыңыздарда жаман абалда жакшы кабар издеген бүгүн 24 маалымат топтому. Неподготовленный ролик, дико спонтанно. Умер очень известный в своих кругах акын. Я забыл его имя. И, ну, чувак вроде был прикольный. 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 Прикольный, прикольный, прикольный. Карантинде эл кыйналды аябай. Айтпа, доске, кара, маскачан жүрүп калдык го. Тигилер, байкуштар, кантип экен десең? Ичип жатат да, мына, ичип деле жатат. Курсагын каяктан тойгозуп атат? Курсак тойгузса гана ичип алган. Мен сына майдакчы берип коеюнчу. Э, эмне кыласың азыр? Ичип алат азыр, дос. Э, ичпейт, сурап берем азыр. Эй, бербей эле койгун, ичип алат деп атам. Берем, берем. Курсак кандай? Брат, могу кичине нан пан алып жеп алчы, ичип койбо бирок, брат, а, суранычы. Болду, ден соолукка калалы. Э, ичпейсиң, а, брат? Ооба, все, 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 болду. Карантинде эл ачык болуп атса, ичип койбо дейт. Бул дүйнө жалган. Бир сутканын ичинде жалпысынан 38 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан жети бейтап, Нарын областынан эки, Ош шаарынан бир бейтап, Ош областынан 25 бейтап, Баткен областынан бир, Баткен районунан бир, Кызыл Кия шаарынан эки. Булардын баары тең кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары менен үйлөрүнө чыгарылды. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 254 бейтап айыгып, ооруканадан чыгарылды. Айтпадымбы? Бир айтып берип келет дептим. Эшикке чыксам. Бияка кара. Биякты караймынчы, биякты караймын. Бияка кара. Эшикке чыксам, Укмуш апа. Эме, баканы айтам, э? Зыяным жок эч кимге, тастакай көз, заяным жок. Бияка кара. Зыяным жок эч кимге, тостокой. Карап алайынчы, апа, бир жолу. Зыяным жок эч кимге, тостокой көз. Жакшы айт, жакшы айтсаң, муну ойнойбуз. PUBG ойнойбуз? Жакшы айтсамбы? Зыяным жок эч кимге, тостокой көз бакамын, ташыргыт контенттер. Пандемияга байланыштуу авиакаттамдар токтогон. Чет өлкөдөн келе албай, жумушсуз калган кыргызстандык мигранттарга жардам берүү үчүн акча бөлүндү. Биринчи вице премьер министр Кубатбек Бороновдун айтымында, Кыргызстандын Дубайдагы элчилигине 5 миллион, Россиядагы элчилигине 10 миллион сом берилди. Бул ошол жердеги убактылуу келүүнү каалап, бирок келе албай, жумушу жок калып, тамак аштан кыйналып аткан, башка маселелерден кыйналып аткан биздин жарандарга жардам берүү иретинде ошо биздин элчиликтер иштейт. Рамазан айда орозону биз үйдө кармайбыз жана ооз ачарлыктарды дагы үйдө кылабыз. Аял, бала чакаларыбыз менен чогуу ооз ачарлыктарды үйдө кылабыз, тарави намаздарын дагы үйдө окуйбуз абал турукташканга чейин. Мынакей, жума намаздын ордуна пешим намаз, беш убакыт намаздарды, фарыздарды биз азыр үйдө окуп атканыбыздан кийин таравих намазы бул сүннөт намаз болуп эсептелинет. Ошондон улам баарыбыз үй бүлө, бала чака менен үйдө таравих намаз окуп турабыз. Туугандар, биз бул кырдаалды дагы, бул кыйынчылыкты дагы, Кудай кааласа, жеңебиз. Качан бири бирибизге туура түшүнүп, бири бирибизге жардам берип, тартиптүүлүктү бекем сактап гана биз муну жеңе алабыз, буюрса. Жана көптөгөн ушул ыйык, берекелүү, куттуу Рамазан айында дубалар кабыл боло турган, бейиштин эшиктери ачылган, дозоктун эшиктери жабылган, шайтандын баардыгы камалган учурунда биз көбүрөөк дуба кылайлы. Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Сегодня, 22 апреля 2020 год, людей, которых вы видите за спиной, включая меня, являемся гражданами Кыргызской Республики. С 22 марта по сегодняшний день, 22 апреля, мы находимся в очень тяжелом состоянии. Мы были в Шереметьево 4, 5, 6 апреля. Нас оттуда прогнали, с этого Шереметьево. Хотя другие люди там находились, ссылаясь на непонятно что, нас оттуда выгнали. С тех пор мы находимся здесь, в хостеле. Мы просим одно единственное: ответьте на наш вопрос, пожалуйста. Мы купили билеты за свой счет. Мы не просим у Российской Федерации помощи, пособий или что-либо такое. Мы не просим. Все наши граждане Кыргызской Республики купили билеты. Все купили билеты за свой счет. И мы просим одно, чтобы вы предоставили коридор, открыли и отправили нас на родину. Мы не понимаем, по какой причине. В Кыргызской Республике нам отвечают, что Российская Федерация закрыла воздушное пространство. В России отвечают, что Кыргызская Республика закрыла воздушное пространство. Мы хотим конкретно знать, в чем причина. И мы все-таки надеемся, Владимир Владимирович, что вы ответите на нашу просьбу и поможете нам. Потому что с каждым днем нам становится тяжело. Среди нас есть пожилые люди. Среди нас есть беременные женщины. И не просто беременные женщины, а у которых срок уже восьмой месяц, которым через месяц уже надо рожать. Пожалуйста, Владимир Владимирович, мы очень сильно устали. У нас уже не хватает дальше терпения. Мы понимаем это все, всю ситуацию, но мы просим просто помощи. Большое вам спасибо. Ассалам алейкум. Отуруңуздар. Ассалам алейкум. Мына Москва шаарында, ой, Новосибирский шаарында мына Бегиш Молдокманов, сизге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун, мына ушунча эл сизди колдоп, сизге ыраазычылыгын билдирип турат мына. Баарыбыз, Кудай буюрса, бортко отурдук аман эсен. Бизди күтүп алгыла, чоң рахмат. Рахмат. Ошондой эле биздин президент Сооронбай Жээнбековке да чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Урматтуу биздин мекендештер, жердеши, Новосибирскидеги жашап аткан кыргыз элиме, биздин балдарыбызга, кыздарыбызга, апаларга биздин атыбыздан чоң рахмат. Мына биз бүгүн, Кудайым буйруп, бир айдан бери ушул эмеде жаттык эле, хостелде, хостелдо жаттык эле. Ошол жака күн түн дебей, ушу биздин жаныбыздан, биздин кыйыныбызды, жаманыбызды, жакшыбыздын баарын чогуу биз менен өткөргөн адамдарга чоң ыраазыбыз. Мына бүгүн кубанычыбыз койнубузга батпай, эмне деген сөздөрдү айта албай, мына аябай ушундай толкундар менен отурабыз самолетто. Баарыңарга чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик, үй бүлөңүз, өзүңөр алыста жүрөсүңөр, аман болгула, бар болгула, эчтекеден кем болбогула. Мына кыргызымдын учу куру эмеске, мына алыста жүрсөк дагы, баягы өзүбүздүн Кыргызстанда жүргөндөй болуп, бир күн курсагыбызды ачырган жоксуңар. Силерге чоң ийгилик, алтындарым, чоң рахмат, бар болгула. Бизден чоң таазим силерге, энелердин атынан, буякта балдарыбыздын атынан, кыздарыбыздын атынан чоң ыраазычылык. Бар болгула, аман болгула. Кыргызстанга аман эсен жетсек, силерге жалаң той менен, жакшы ийгиликтер менен келип туралы. Силерге чоң рахмат, жакшы калыңыздар. Новосибирскийдеги кыргыз бир туугандарга рахмат. Салам, рахмат. Адамдын башында бар. Анан эми бул жактагы карындашым, түшүнөсүң, ушундай мезгилде жаман иш болуп кетти. Москвадагы Кыргызстан жердештерибиздин атынан баарынан көңүл айтабыз. Адилбектин жаткан жери жайлуу болсун, эсен аман жетип алгыла. Анан көрүп атасың, мына Кара Суу районунун коому акча которду, 51 000дей. Сенин айылдаштарың 24 000, 26 500 беришти. Азыр мына фонд мигранттар дагы канча әкелди деп атат? 71 000 акча болуп атат. Мына жолуңарга жетип, ошол жактан эми эсен аман жетип, ушул жерге бергиле. Бул өлүм деген ар бир адамдын башында бар. Сабыр мына фонд мигрант 71 000. Рахмат. Алла ыраазы болсун, балдар. Ыраазы болсун. Рахмат, балдар. Ак жол, эсен аман. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.